Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан эже карындаштарым, агаларым, саламатсыздарбы? Бул видеого лайк басып коюңуздар, комментарий жаза кетиңиздер. Буюрса, азыр белектер бар, келип алып кетесиздер буюрса. Ким бир 20-30 контактка таратып келсе, мына ушундай эки жактуу курткалар белекке берилет эжелерге. Основной чу бул убагында ошол 4000, 5000ге сатылган экен. Мына белекке берилет, чамданып калыңыздар. Жигиттерге дагы айтарым, ага инилериме, могул жерде 5000 сомдук курткалар баардыгы катарынан 2000 рубльден болуп атыптыр. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Элби Шоп сиздердин кызматыңыздарда. Метро Волгоградский проспекттин биринчи выход унан чыгып, оңго кайрылганда. Мен ар дайым ушул жерден көп нерселерди тартып жүрөм. Чач тараштар бар бул жерде, чайхананын түрү бар, лагман хаус, хан самса, Өзгөн, дагы кайсы устаканаларыбыз бар бул жерде. Канат агабыздын суши пиццасы бар бул жерде. Келип чай ичкенче кийинип келсеңиздер болот. Бул экинчи этажда салондор бар, авиакассалар бар, дары чөптөр саткан жерлер бар. Электровелик издегендерге дагы мына жакшы мүмкүнчүлүк, келсеңиздер болот. Эжеке, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Кыйналбай жүрөсүзбү? Жакшы, рахмат. Анан дагы бир жакшы мүмкүнчүлүк бир туугандарга: 4000 сомдон жогору соода кылган болсоңуздар, ошо убагында 1000ден, 1200дөн сатылган футболкалар белекке берилет. Кааласаңыздар, шапка алсаңыздар болот, кааласаңыздар, футболка, бириси тандайсыздар. Анда эл менен амандашып, толук көргөзөбүз, эже. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Аркы берүүдөн кийин аябай көпчүлүгү келип берди. Поддержка кылып бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Мунусунда дагы жаңы поступление болду Кытайдан. Ошолорду силерге көргөзүү үчүн, тааныштыруу максатында кайрадан москваларды чакырып отурабыз. Кандай эмесе, башынан баштайлык, э, эже? Каяктан баштайбыз? Мына мужской дон. Баштадык. Өзүбүз көнүп калган эркектердин кийимдеринен баштайлы. Так, спортивкалардан баштайлы, э. Булар Адидас, ткань Лакосте, начёсу менен, анан без начёсу менен булар. Булардын деген баалары 5000ден, ушул спортивкалардын баары. Анан момундай болгон бир аз жукараак материалда дагы двойкаларыбыз бар. Основном булар таксисттер үчүн аябай жакшы кетип атат. Анан дальше мындай өтсөк, бул жерде деген жигиттерибиз үчүн, жаш жигиттер үчүн полузамок момундай толстовкаларыбыз бар. Толстовкаларыбыздын расцветкалары менен жана замогу мондай полузамок, анан до конца замок болуп экиге бөлүнөт. Буларыбыз болсо 2700, 2500ден кылып беребиз силерден келгендерге, а булар болсо 3000ден. Основном эми толстовкаларыбыз 2000ден баштап 3000ге чейин кетет. Мояктагы толстовкаларыбыз дагы мына молодежный, аябай сонун. Сиздерге айтып аткан жанагы курткаларыбыз, 5000дик курткаларыбызды деген распродажа кылып, 2000ден коюп койдук деп атабыз. Анткени деген ал размерлер бири бирден калып калган размерлер да. То есть эми булардан башка мага келбейт, акыркы размерлер. Могу полка, ушул полкадан любой кийимди алсаңыз, 2000ден болот. Көргөзүп коелукпу, эже, бир алып алып? Мынакей, мисалы, буларды биз 5000ден сатканбыз убагында. Аябай жакшы курткалар. Булардан деген эки, үч размер калган же болбосо мындан башка поступление болбойт дегендейчи. Момундай курткаларыбыз, мисалы, булар деле пух, аябай сонун. Аркы берүүбүздө биз 5000ден коюп, 5000ден сатканбыз. 2000дик курткаларыбыз ушул эле. Анан бияктагыларыбыз уже башка баада, 2000ден эмес, булар уже обычный эле баада. Буларыбыз 3500ден баштап 5000ге чейин курткаларыбыз бар. Анан дагы бир сонун бир куртка келди, новинка, көрсөтүп айта кетейин. Бул курткабыздын өзгөчөлүгү, караңыз, момундай кылып туруп двойка кылып кийсе да болот да. Алып койсо дагы болот экен, э. Мунусун двойка кылып кийсе дегеним мындай, мындайча айтканда, мунун сыртын отдельно кийет, анан мунун сыртында, ичилигинде отдельно мындай толстовка кылып кийип алса болот. Ооба, чыгарып кийип алса болот. Бул тыйыны канча мына? Булар 5000ден. Анан булардын расцветкалары бар. Силерден келгендерге, естественно, скидка болот. Булардын деген көк расцветкасы, кара расцветкасы, анан момундай болгон аябай сонун бир момундай болгон бир расцветкасынан дагы бар. Бул үч расцветкадан келди мага, размерлери баары бар. Андыктан чамдаңыздар, пока размер бар кезинде алып калыңыздар. Момундай расцветкасы бар. Анан булар биз хит продаж десем да болот. Именно ушул курткаларыбызга аябай сонун. Спрос болуп атат. Буларды биз повтор заказ берип атабыз, даже успевать этпей калып атабыз. Кечээ араң эле таап келип калдык да. Булар бизге келбей, бир жолдор менен араң алып келдик. Анан так, чоң байкелерибиз үчүн момундай, бул жерде сонун бир двойкаларыбыз келген, мынакей. Тоже качествосу аябай сонун. Дальше булар, ушул полкалар, ушул могу жерибиз, бул чоң байкелерибиз үчүн спортивный костюмдар, асты үстүлөр, момундай болгон кардигандар байкелерге или же таксисттерге келсеңиздер болот. Биякта деген мына шымдарыбыз бар. Бул бет деген, эта сторона, ушул бети шымдардын байкелерибиз үчүн, бул бети болсо уже Жаштарбы? Ооба, жаш жигиттер үчүн болуп кетет. Анткени деген айырмачылыгы ар жакта деген скромный, более скромный шымдар болсо, а биягында болсо уже лампастары менен момундайчы, более модныйраак дегендейчи. Бөлүп коюпсуз да, эже? Современныйраак, ооба, бөлүп койдук. Момундай болгон тоже шымдарыбыз бар. Так, шымдарыбыз 2500дөн, аябай сонун, качествого сөз жок, качество сонун, аябай сонун, супер. Анан дальше мына толстовкаларыбыздын түрлөрү келди. Мунусунда дагы момундай толстовкалар бар, мынакей, молодежный. Бул женскийби, эже? Жок, булар мужской толстовкалар. Ооба, булар мужской толстовкалар. Булар так, начосу менен бар, без начосу бар. 2500дөн баардык толстовкалар. Быйыл ушулар хит продаж болуп атат, аябай мындай жакшы мода болуп атат буларчы. Анан рубашкаларыбыздын дагы, могу классический рубашкаларыбыздын, шымдарыбыздын дагы түрлөрү келди. Аркы берибизде деген только бул рубашкалар келген болсо, азыр дагы рубашкалар кошулду. Жаңы жылга карата дагы рубашкаларды алып кирип койдук. Булар, мисалы, могулар 2000дөн, буларыбыз 2500дөн. И еще мынакей, момундай болгон сонун Жарашыктуу. толстовкалар бар. Мынакей, түрлөрү бар да. Келип кийип көрүп, Тандап, карап, тандап кетсеңиздер болот. Анан бул жерге Доставкабыз бар. Ооба, үй бүлөлүү келген болсоңуздар, могу жерге диван коюп коюптур, аябай сонун. Жакшы кылыпсыз ушуну, эже. Ооба, көпчүлүгү Суранычтуу. Көпчүлүк келгенден кийин кээде отуруш керек болуп калат, бирөөсү кийсе, бирөөсү чарчап келет дегендей. Биз эми көпчүлүк кыргыздар биздин именно аркы берүүбүздөн кийин не только Москвадан, башка шаарлардан да келишти да. Анан бияка келип, чын отуруп, эс алып, анан ылдыйга түшүп, чай ичип, кайра бияка чыгып, кийим кылып жүргөндөр болду. Аябай рахмат, терең ыраазычылык баарыңыздарга. Мындай байкаган болсоңуздар, мурдакы берүүдөгү кийимдерге караганда азыр кийимдер көбөйгөн. Келип эжекебизге поддержка кылыңыздар. Ооба, бирок ушул убакка чейин поддержка кылып эле келатат кыргыз элим. Дагы поддержка кылат деген ишеним менен дагы кошуп алдык дейинби. Жакшы. Ооба, анан биягында болсо уже женский кийимдерибиз кетет. Женский толстовкалардан баштап жемпирлер, кофточкалар ушул могу жагыбызда болсо, анан мына бул эмебиз, бурчубуз, бул жанагындай жаш кыз келиндер үчүн арналган бир неме. Полкабыз дейм. Полкабыз. Момундай болгон сонун двойкаларды алып келип койдук, модный, самый модный. Алейкум ассалам. Кийимдер бар, кире бергиле. Бияка Киргиле. кирип эметип көрө бересиздер. Реклама тартып аттык, кире бергиле. Биякта женскийлерибиз бар, кийип көрө бериңиздер. Кыскасы, кийимди көбөйтүпсүз, эже. Кийимди аябай эле көбөйттүк, ооба. Жаңы жылга карата деп двойкалардан, көйнөктөрдөн жаш келиндерге, кыздарга, эжелерге алып келдик. Анан момундай немелерибиз бар. Бул жер основном мындай Молодежный экен, бул. для самых модных кыздар үчүн, жаш кыздарыбыз үчүн. Мынакей, момундай болгон короткий кофталар, момундай болгон, ушул баары ушу жаш кыздардын эмеси, стили. Бааларын айтың, эже, бааларын айтың. Булар 1000 сомдон. Булар Пекин фабрика. Бизде только полный товарлар, айта кетейин, Кытайдан, Пекин фабричный, таза качествода. Өзүбүз заказ кылабыз, алып келтиребиз, качествосуна сөз жок. Түлөбөй турган кийимдерди саткыла, эже. Ооба, жок, түлөбөйт. Түлөй турганын айтып деп эле сатабыз, түлөбөйт деп элечи. Туура. Анан бул бурчубуздагы ушул костюм, юбка жаштарга арналган. Мынакей, кыз келиндерге сарпайга, жанагы жаңы жылга, корпоративке десем да болот да, аябай. Каттуу болушат. Түрлөрү бар. Момундай, мисалы, жаш келиндер үчүн түрлөрү бар. Даже сезону келе элек, бирок момундай курткаларды дагы неметип койдук. Кожаный болгон дубленкаларыбыз бар, курткаларыбыз бар. Анан кийин бул жерде болсо, именно ушул полкам менин распродажа полкам деп айтсам да болот да. Анткени деген могу кофточкаларыбыз убагында 1800дөн сатылган, азыр 500дөн коюп койгонбуз. Булардын бааларын 500дүк, 500дөн баштап максимум 1000 рубльга чейин ушул полкабыз. Жакшы. Так, дальше. Эже, могу дубленкаларды айтып коелуку баасын. Дубленка буларыбыз 5000ден. Силерден келгендерге скидка кылып беребиз. Түшүрүп бериң, кичине. Ооба, жолун кылабыз. Жолун кылалы, ооба. Анан момундай болгон дагы мен өзүм аябай сонун жаккан мындай бир двойкалар бар, трикотажный. Ушулар түлөбөйт, аябай сонун, 3000дөн двойкалар. Расцветкасы бар экенби? Барбы? Ооба, расцветкалары бар. Расцветкалары мынакей мындай и черный түстө дагы бар. Анан чоң эжелерибизге дагы кофта, юбкаларыбыз бар, көйнөктөрүбүз бар. Келсеңиздер болот, кийип көрсөңүздөр болот. Курткаларыбызды да жаңыртып койдук. Анан дагы бир бул берилүүдө, берилиштеги биздин дагы бир жаңылыгыбыз: шейшеп менен чачыктар да кошуп. Кошуп койдуңузбу? Ооба. Ушуну жакшы кылыпсыз, эже. Буларды, чынын айтыш керек, мен өзүм Иванового барып, өзүм алып келдим ушулардын баарын: полотенцаларды дагы, эмелерди дагы, шейшептерди дагы, баарын өзүм барып, лично өзүм алып келдим. Аябай качествосу сонун. 2000ден баштап 3500, 4000ге чейин кете берет шейшептер. Анан чачыктар, полотенцалар, чоң полотенце, кол арчыдан баштап бет арчы, душевой полотенцага чейин бар. Булар дагы, мисалы, момундай полотенцалар, чоң полотенцаларыбыз 1000 сомдон, орто полотенцалар 500дөн, эң кичинекейиси 200 рубльден кол арчылар. Мындай түрлөрү бар. Анан аялдарга дагы бир сонун бир жаңылык. Аялдар үчүн мен мунусунда пижама кошуп койдум. Себеп дегенде, көпчүлүгү келет дагы, баардык нерсени бир жерден кылып кеткен көпчүлүк аялдарга жагат да, ич кийимден баштап сырт кийимге чейин да. Мына пижамалар 1500дөн баштап 3500га чейин. Момундай болгон сонун пижамаларыбыз да бар, келсеңиздер болот. Ич кийимдерибиз бар. Биякта дагы эмнени көрсөтөм? Сонун шымдарды алып келип койдук эжелерибиз үчүн. Аркы келгениңизде деген көпчүлүк эжелерге шым таба албай калдым эле. Мунусунда деген заказ кылып койдук момундай. Атайын, а? Чоң эжелерибиз үчүн шымдарды заказ кылдык. Аркы берүүдө деген көпчүлүгүн эле жаш кыздарга эле басым жасай берип, чоңдорго басым жасабай калдык эле. Мунусунда деген чоңураактарга басым жасадык. Так. Бул жакты көргөзөбүзбү? Эми экинчи бир. Экинчи этажга чыккандан кийин эле солдогу мына СБ Шоп, мына ушул жер болот. Анан экинчи магазинибизди дагы ачып алдык, ошону, угловойдогуну. Ошону бир мындай үстүрттөн көрсөтүп кетейин. Ооба, молодец, эжеке, ишиңизге ийгилик. Рахмат, укам. Жакшы комментарийлер көп болуп атат негизи сизде, мактайт го сизди баары эле чыкса эле. Мурунку магазинибиз, өзүңүздөр көрүп жүргөн, постоянно ушул жерден мени тааныдыңыздар десем болот. Бул жакта деген курткаларыбыз бар, биякта деген водолазка, момундай толстовкаларыбыз. Бул жердин товарлары основном ушу Ливали деген компанияны угуп калсаңыздар керек, фабриканы. Бул турецкий фабрика, ошолор менен иштешип баштадык, турецкий фабрика менен. Бул жерде деген Турция менен турецкий товар менен и кытай фабрика, эки кытай фабриканын эки үч немеси ассортиментке кошулган болбосо, а так основном ошо Ливали менен иштеп атабыз да. Биякта деген мына водолазкалардын түрлөрү, биягында болсо мына кардигандардан баштап кофточкалар баардыгы ушул жерде. Анан джинсы, аркы магазинде постоянно джинсыга көп басым жасалган деп жүрүп, мына биякта ушу мына джинсынын түрлөрү бар. Банан дейсизби, мом дейсизби же момундай полуклассика шым дейсизби, ушул жерден тапсаңыздар болот. Мына ушундай, ишиңизде ийгилик. Рахмат. Келип кийинип кетиңиздер. Көрүшкөнчө, туугандар, тынч болуңуз же сиз дагы. Баарыңыздарга рахмат, Исабек, сага да рахмат. Силердин артыңардан Москва бар, силердин артыңардан биз ушинтип элге таанылып, элибизди таанып, эл бизге келип атат, бизге жардам берип атат дегендей. Силерге рахмат, элге рахмат келип берген. Силерди дагы деле күтө беребиз. Эртең мененки саат 10дон баштап кечки саат 10го чейин биз силердин кызматыңыздарда. Эгерде Инстаграмдан же болбосо бул видеодон көрүп калып, ушул нерсе жакты эле, мага алып келип бер дей турган болсо, биз метрого чейин доставкасын бесплатно кылып беребиз. Метрого чейин гана, дальше бара албайбыз, түшүнүк менен кабыл алабыз. Анан ишиңиздерге ийгилик, баарыңыздарга амандык тилейбиз. Көрүшкөнчө. Саламатта болгула. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.